Менин аты жөнүм Жабуев Марат. Өзүм Кочкордон болом. Бул келечек жөнүндө бизде буга чейин дагы алган, ну, жакын адамдарыбыздан угуп, анан ошонун негизинде бияка келгенбиз. Эми ишеним деген, мына азыр бүгүнкү күндө өзүбүз мына ошо үйлүү болуп, үй алып отурабыз. Ишенич кандай десем, баштан келип бул жерге, бул жердеги компаниядагы жүрүп аткан ишти көрүп, баардыгын көрүп, анан кийин ишенүүгө туура келди, ишендик. Үйдү Военно Антоновкадан алдык. Кудайым буюрса, 450 000 сомду төлөгөнбүз первоначальный взнос, и 6 айдын ичинде бизге очередибиз келип, мына бүгүнкү күнү ошол тамыбызды алып отурабыз да. Азыркы алып аткан тамыбыз Военно Антоновкада, эки бөлмөлүү. Ал тамдын жакканы кенен, кандай десем, туалет, ванна, отдельный санузелчи. В общем, аябай проектиси жакшы там экен. Ошол тамды алып, могул компаниянын шарты менен ошого эми жетип атканы үчүн биз абдан кубанычта туруп атабыз. Азыр компания Келечектин шарты жакшы экен. Шарттын эмнеси жакты бизге? Проценти почти без процент. Эмеге, башка ипотека эмеге караганда мунун шарты абдан жакты бизге. 10 жыл мөөнөттүн ичинде мен азыркы алып аткан шартым боюнча айына, ну, бирке акча 10-13 миң акча төгөт экенмин, бирок анын ичинде основной сумманы гана төгөт экенмин да. Бул биз үчүн жеңил вариант болуп атат да. Азыркы жаштарга болуп аткан, мына квартирада деле мисалы 10-15 миң төлөп жашап атат, жашап атабыз, жаштыгы болобу, карысы болобу. Ошого мындай терең карап көрсөк, ошол 10 жыл деле өтүп кетип атат квартирада жашапчы. Андан көрө мына ушул Келечек компания, ушул компаниядан келип, баягы первоначальный взнос төгүп, муну алсаңар, ошол акчаны, мындайча айтканда, өзүң алган тамыңа өзүң тиги, кандай деп түшүндүрсөм, өзүң квартира эмес, өзүң алган тамга өзүң акчаң төлөнүп атат да. Мындайча айтканда, квартирага эмес, сен өзүңө төлөгөндөй болот. А бул 10 жыл деген көз ачып жумгунча эле, аман болсо, адамга бачым эле өтүп кетет да. Ну, шарты абдан жакшы экен, мындайча айтканда, келечеги кең. Именно азыркы шартта ошол акчаны чогултуп там алам дегенге биз үчүн кыйын, а бул азыркы түзүлүп аткан шарт эң ыңгайлуу шарт экен деп биз туура көрүп атабыз да. Ошон үчүн эч качан мындай чочубастан, давайте келип тапшырып, коркпой үй алсаңыздар болот. Мына биз ошонун үстүндө туруп атабыз азыр кубанычта.